Так, достор, ассалам алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Фрунзенскийде жайгашкан мына жаңы домдон сатыла турган үч бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат берген атайын келип калдым. Ривер Парк турак жайы, стройкомпания Пик Строй. Байкаңыздар, техпаспорттары эң негизгиси берилген. Бул Фрунзенскийдеги мына Алымбек Датка көчөсү болуп калат, баарыңыздар билесиздер. Бул жака жүрсөңүздөр мэрия, площадь, бул жака жүрсөңүздөр Жаңы Доор, Исламбек рестораны болуп калат. Ошол жактан келгенде мына сол жакта ушул домдо тогузунчу этажда үч бөлмөлүү квартираны көрө аласыздар. Чыгып барыңыздар, четко маалымат берейин. Достор, келүү жолун түшүндүргөнчө квартирага келип калдым. Тогузунчу этажга чыгасыздар, эки лифт тең иштейт. Мына эшикти ачып кирип келе бересиздер. Ушул үч бөлмөлүү квартира сатыкка чыгып аткан кези азыркы учурда. Техпаспорту бар, жакшылап эске алыңыздар. Үч бөлмө, полноценка, квадратурасы 92. Анан, достор, бир аз тыйын керек болуп атат экен ээсине, ошол себептен эле сатып атам дейт. Азыркы учурда усталар бар, иш өтө кызуу жүрүп жаткан кези. Айтайын дегеним, если ушул турушунда ала турган болсоңуздар, квартиранын баасы арзаныраак. Анан жок, толук бүткөрүп берсин, ошондо алам дей турган болсоңуздар, анда баасы бир аз кымбатыраак. Ээсинин номерин жазам, сүйлөшөсүздөр, телефондо бүтө турган иш эмес. Азыр дагы планировкаларын бир түшүндүрүп берди, өтө сонун ремонт болуп атат экен, мага лично жакты. Бул жагы кухня, могул жагы зал, детский, бул жак взрослый спальный, бул жак душ и бул жак ажаткана. Түшүндүңүздөр, а? 92 квадрат метр. Коммуникация баары иштейт, техпаспорт колунда, сразу закон түрүндө өткөрүп берет. Жүрүңүздөр, мына залдан баштайлы. Мына байкаңыздар, отоплениянын түтүкчөлөрү, кондердун местосы, оон ал жак дарыя, туугандар, көрдүңүздөрбү, дарыя, Ак Буура. Бул ошондо конок бөлмө болду азыркы учурда. Жакшы, өтө сонун. Лайктан басып коюңуздар, тууган урук, дос жар, группа, бүт бардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Бул конок бөлмө болду, жүрүңүздөр, чыгайлы. Бул жак детская комната, потолокторун дагы мына уже жасап, уже сонун кылып коюптур, байкаңыздар. Дубалдарына шпаклевка тартылган, вообще сонун экен. Бул жактан чыгабыз, эми детский эмес, взрослый спальный. Мына отопление түтүкчөлөрү мына бул жака чыгарылат, жылдырылат мындай айтканда. Ак Буура дарыянын боюндагы домдордун бири. Айтайын дегеним, салкын болот, чымын чиркейден алыс. Көп жумуштары бүтүп эле калыптыр. Мына байкаңыздарчы, ТВ зоналардын бери жасап коюптур, жакшы. Анан бул жагы кухня экен, газ бар. Примерно могул жерден жанагындай эшиктер бар го, алюминиевый, стеклянный, пластиковый, ушундай менен панорамный кылып тососуздар дагы, нары жагы кухня болот, таза. Тамакты ошол жакта жеңебиз кыла берет. Бул жакта айнеги бар кухнянын, тамак жыты чыга берет, вытяжка деле иштейт. Могул мен турган жер чисто чай ичип отура турган место. Түшүнүп атасыздар, э? Ушундай. Эми санузелдерин көргөзөйлү. Ооба, базар жок, санузелдерин дагы сонун кылып, кафелдеп, уже сонун кылып бүткөрүп атат экен мына. Вообще сонун экен, мына караңыздарчы. Кафелдер дагы баягы да, мындай чоңу. А чоңу кымбат болот кафелдердинчи. Билгендер билет. Жакшы. Үч бөлмө, 92 квадрат метр. Ушул турушунда алсаңыздар 1100дөн квадрат метри. Анан жок, бул жакта усталар до конца бүтүрүп берсин дей турган болсоңуздар, под ключ сонун кылып, даяр кылып бүткөрүп берет. Ал 1350дөн болуп калат ужечи квадрат метри. И кеми бар. 1350дөн ала турган болсоңуздар, уже даяр болуп атат да, полный под ключ. Келип эле мындай жашайсыздар да, бүткөрүп берет. Анан жок, ушул бойдон өзүм алып, өзүм бүтүрүп алам дей турган болсоңуздар, бул жакта усталар даяр экен, 1100дөн. Түшүнүп атасыздар, а? Ээсинин номери экранда жазылуу, түшүрүп берет. Этажы 9, баарыңыздарга ийгилик.